Жакшы көргөн чайым. Организмди шлактардан, керексиз токсиндерден. Биз ашыкча май тамактарды жейбиз, куурулган тамактарды, боорго, бөйрөктөргө күч келе турган, өткө күч келе турган тамактардын баардыгын жейбиз. Ошол учурда семиребиз, анан камыр жейбиз. Ошолордун баардыгын бизге тазалап, таптаза кылып, организмди сонун кылып, жеңил кылып кое турган менин чайым. Муну түгөнгөн сайын тынымсыз заказ берип турам. Мына, экиден заказ берем. Бул где-то мага бир айга чейин жетет. Сөзсүз түрдө алып ичкиле. Бир алып ичкенден кийин силер уже бул чайдан зависимый болуп каласыңар, себеби жеңилдикти сезесиңер, силерге комфорт жагат. Бул чайдан кийинки комфорт, сөзсүз түрдө жаккан нерсени кайра кайра алабыз, чынбы? Жакпаган нерсени биз албайбыз. Ошол окшоп, өзүбүздүн ден соолугубузга кам көрүп, чай ичип, шоколад жеп, башыбызды жууп, тишибизди жууп атып эле, сонун мына мага окшоп эле видео тартып, тааныштарыңарга, туугандарыңарга, досторуңарга, стористериңерге, статустарыңарга кое берсеңер болот.